Так, туугандар, жумушту ушул ден баштайбыз. Мына Москва уже проверка кетип атат. Ассаламу алейкум, такси жамааты, ассаламу алейкум, көрөрмандар. Ошондой проверка болуп атат Москвада, документтерди текшерип, тагалар токтотуп, болбогон нерселерди ойлоп, болбогон нерселерди сүйлөп, короче, желание акча алыш болот да, башка эмне болот? Биз жумушту баштайбыз, жигиттер. Бүгүн насибинче иштейли. А канча иштейт экенбиз Комфорт Плюстө? Эртең мененге чейин иштейбиз. Саат мына, жигиттер, 7:30да чыгып атам. Азыр чай ичкени кетам. Азыр чайды ичип кафеде, мына чайканада, анан ушул жерден жумушту баштайбыз. Силер видео до конца көргүлө, лайктан басып, комментарий жазып кеткиле. Кеттик, жумушту баштайлы. Братишка, приехали. Все, все, братан, приехали. Очки не забудь только. Очки. Не. Вот. И ключи. Не урони только. Все, давай, удачи. Удачи. Ключи возьми, не урони, ключи возьми. Вот, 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 вот. Они висят. А, висят? Я думал, лежат. Все, давай, удачи. Чё? Че там? Өзүнчө дерзкий карайт го. Өчүп калыптыр, эй, жаш бала, молокосос. Өчүп калыптыр ичип, туугандар. Так, мына камера тартып атабы? Ичип өчүп калыптыр. 18 минут. Поездка. Жакшы, нормальный 18 минут, 1148 сом. Комфорт, Комфорт Плюс да, туугандар. Дальше кеттик. Жетим ичип өлүп калыптыр, эй. Шелковский шоссе, Шелково. Энтузиастов. Ишти кылайлы. Жакшы. Булар иче берсин, биз акчаны кыла берели, туурабы? Туура. Жизнь без тебя. Я тебе желаю счастья. Ты любовь и боль моя. Но никогда ты не узнаешь. Туугандар, билесиңер, ушул Toyota Camry'de таксопарк рулюмден айдайм. Көптөн бери чогуу иштешип кетабыз. Москвада машина издеп аткандар, таксиде иштейм дегендер, кайсы таксопарктан машина алышты билбесеңиздер, номери турат. Чалгыла. 2 күн бесплатный аренда болот. Правада комментарий болсо деле, туугандар, ушул номерге чалсаңыздар, машинаны экономдон баштап бизнеске чейин машина алып, таксиде иштесеңиздер болот. 2 күн бесплатный болот, туугандар. Номерге чалгыла, шахадан келдим деп айткыла. Заранее чалып туруп, адреска барбай эле чалып туруп, бронировать этип койсоңуздар, любой машина бар, таксиге иштеп жүрө бериңиздер. Кеттик биз, видео до конца тартайлы. Короче, туугандар, чайды ичип, секин азыр заказ таштап, чайды ичип чыктым. Братишка менен. Ушул Рауф айта берет да: «Ака, мени ютубке тартпай койдуңуз го», — деп. Ай, Рауф. Салам алейкум, кандайсыңыз? Мени ютубке чыгарбай койдуңуз го. Братан, только просто сиз түшүнбөй каласыз да, мени ютубтагы адамдар сагынып калып атыптыр да. Мага айтып атат, эмне ютубка чыкпай койдуң деп. Мен канал ачсам, бите өтүп подписка басып бересиңерби? Насип кылса. Анан азыр Ошону комментарийга жазсын. О, комментарий жазып койгулачы, жигиттер. Рауф ютуб канал ачсынбы? Рауф өзү интернетте азыр, инстаграмда канча? Инстаграмда 36 миңден ашык. 36 TikTok'та миң. 60 миңден ашык. Ютуб, тиктокто 60 миң уже өттү, знаменитый болуп кетти бул бала. Чайды ичип, мына жерде бизнес тарифте иштеп атат дагы эле. Анан комфорт плюс эле бизнеске чыгып алыптыр. Комфорт менен бизнесте иштегендер иштей албайт да, жигиттер. Тут туура, братан. Комфорт плюсту машина мерзген. Чайды ичип, эмне кылабыз азыр? Азыр, братан, X-Car приложениясында кимде ким скачать эткен болсо, азыр мен такси кылып чакырып туруп көрсөтөйүн, братан. Азыр эмнеде? Мына караң, братан, бул аз калып атат, мен уже таратып атам. Акырын акырын видеолор Инстаграм каналымда чыгат. Рауф Султановдун бом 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 болот, братан, мына көрдүңүзбү? Азыр кармап турмун да. Азыр, жигиттер, мындай кылабыз. Азыр видео көрүп турасыңар. Еще мен контент тартсам, тартам силерге, болбосом көрсөтөм да. Эми окшошуп калса, азыр Рауф X-Car такси чакырат. Водитель ким болот, тааныбайбыз. Ал мындай постановка видео эмес, а? Жок, азыр телефондон чакырам. Телефондон эле чакырып, бир водитель заказ принимать этсе, 5000 сом беребиз, жигиттер. Рауф азыр чакырат, бул окшошуп Короче, калса. ошондой, туугандар. X-Car'ды кимде ким скачать этпеген болсо, скачать этип туруп, мынандай кылып линияда көрсөтүп берсеңиздер, 5000 рубль бар буюрса. Только биз өзүбүз барып сурашыбыз керек. Меники линияда жүрөт, көрдүңүзбү? Мындай кылып туруп линияга чыкканын көрсөтүп берсе, 5000 рубль бар да. Так что таксист коллегаларга айтып койгула, срочно скачать этип даярдашып алсын, мынакей. Ооба, азыр чайды ичип, анан жумушка чыгабыз. Мына жумуштарды бүтүрүп алайынчы, ишке чыгабыз. Эми бир эле заказ кылдым, кеттик. Туугандар, азыр мындай болуп атат да, карагыла, мына такси заказ кылдык, болот келет экен акча. Азыр, Рауф, эркекче беребизби ушуну? Братан, азыр эркекче мына берем ушу камеранын астына. Постановой эмес. Мен тааныбайм, могу Болот деген жигитти, 273 Жили Кулрей дейт, күтөлүчү. Азыр Шереметьево заказ кылдык, жигиттер. Азыр келет, 5000, 5000 дейт. Мына 5000 5 берем. миңде, жигиттер, 5000 эркекче беребиз, жигиттер, эч кандай алдабайбыз. Мына карап тургула, азыр келет, ушул кыргыз балага 5000ди алат, кетет. Азыр сонун болот. Вообще бомба болот, Кайф братан. кылат азыр. Только Күтүп атабыз. только сиздин үнүңүз угулбай калып атат микрофон менен. Ооба, күтүп атабыз. Азыр канча минут? Келет, 4 мүнөт деген бойдон турат, бул чё-то жылбай атат Жылбай ордунан. атат, а? 5000ден куруп каласың, брат, кел тез тез. Тезирээк айда, болбосо 5000ден коюп каласың. Болот деген так Шереметьевого заказ алып коюп турат, либо светофордо турат булчу, мына жерде турат. А так машина көп экен, а? Ооба, машина көп. Мынаны көрсөтсөңүз, мына могу азыр Галяноводо турабыз, Щелковский, метро Щелковскаяда, мына көрүп атасыңар. Чё-то келбей атат окшойт, келбесе 5000ден куру калат да. Короче, ушундай, азыр күтөбүз, келбесе 5000ден куруп калат, башка заказ кылабыз. Ушундай контент болуп атат. Келди, мына 5000 көрсөтүп коюң да экен. Мына 5000ди бердик. Честныйбы, братан, честный. Мына водитель X-Car иштеген. Срочно скачать эткиле, ушундай күтүлбөгөндө чыгып калат. Скачать этип. Отмен кылайын деген жерде 10 мүнөттө карасам, светофордо турган экен, отмена кылбай күтүп турдум дальше. А, жүрүп жүрбөдүңүз да биринчи, анан бир жерде турганыңызга чё-то келеби, келбей. Ошончулук. Оо. Майли. А так не только скачать, регистрация на линия кылыш керек. Обязательно биз барып туруп камераны көрсөткөндө, мына айтсын, мына на линияга чыкса боло турган кылып. Ооба, ушундай, жигиттер. Мына өзүбүз каяктан болсо экен, Жалал кайда, Ала Бука, а бир жерден, үчөөбүз бир жерден экенбиз. Ушундай, туугандар, 5000 аманат тапшырдык. Рауф мына. Так, туугандар, заказ алып келдим. 33 минута, жарым саат. Канча болуптур? 1377 сом. Жакшы, жакшы. Коэффициенттер жанып атат, туугандар, коэффициент болуп атат. Эми заказ күтөбүз. Центрде 1,6 жанып атат экен. Центрде 1,6 коэффициент. Эми заказ күтөбүз, чё-то заказ бербей атат го. Кеттик, туугандар, дагы бир заказ алып келдим. 44 мүнөт, 1947 сом. 1900 мага, мына карагыла, мага бериптир 64 заказ, 8600. Ошону кылып коем окшойт. Так, коэффициент эмне дейт? Рязань, кайсы ол, Волгоградский проспект дейби. Короче. Центр күйүп атат да, центрге айдайынбы? Иш жакшы болуп атат пока что. Ишти кыла беребиз, жигиттер. Жигиттер, дагы бир заказ алып келдик. Жарым саатта заказ завершить этпей атам. Потому что клиент шлагбаумду ачып берем дейт. Если шлагбаумду ачпаса, чалам да клиентке. Ошого завершить этпей атам. Кана эми? А, о, турат экен шлагбаум. Ачабы экен эми, а? Короче, ач эми шлагбаум, эмне ачпай атат бу? Дедим, ачпай аткан го. Ушундай заказдар түшүп калса, заказды завершить этпегиле, пока шлагбаумду ачпаганча. О, мына ачты, жигиттер. Эми заказ завершить этсек болот. 1600 жарым саатта. Жакшы. Так, бул односторонний окшойт, а бул? Да, односторонний экен. Коэффициент жакшы жанып атат, туугандар. Коэффициент жинди жанып атат. Коэффициент сонун жанып атат. Девушка. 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 Так крепко спите, приехали. Извините, пожалуйста. Вот второй подъезд. Да, спасибо. Спасибо большое. До Пожалуйста, свидания. До свидания. Жетим уктап катып калыптыр го. Короче, жигиттер, заказ алып келдим. 1,5 деп турат го, 1,5 минут. Потому что навигатор иштебей калды эле. Мына телефондон кирип, айфондо жакшы иштеп кетти. Анан кайта андроидден кирсем, времясы жок болуп калды го. Общий где-то 35 минутта алып келдим да. 35 минут либо 40 минутта алып келдим. 2667 сом дейт. 57 сом дейт. Эми селфи кылыш керек эми. Селфиден өтүш керек, туугандар. Девушка, девушка дейм, турбайт. Катуу уктады, а так. Эми чарчаптыр да. Иштеп чарчаган болсо керек да. Мына фотоконтролдон лицо өтүп коеюнчу. Азыр саат 3:30 болуптур, туугандар. Фотоконтролдон өттүк. Саат 3:30 болуптур, э. Мына карагыла. Заказды мына поселок Домодедово, кайсыл жер мына. Алып келдим, туугандар. По делам жаап койдум мына. Бул жактан кетип калыш керек эми. Центрде коэффициент күйүп атат эми. Мен саат 3:30да поселок Домодедоводо айтып жүрөм э. Туугандар. Так. Машинаны бир көрсөтүп коеюн. Биздин машина. Машина таптаза, э. Машина жинди. Карагыла, таптаза машина, жигиттер. Мощный. Саат 3:30да эми кетип калыш керек мынабу. Поселок Домодедоводон. По делам жаап койдук. 12ден кийин 4300 иштептим. Бир саат бая бургерге кирип чай ичтим, тияк бияк кылып. Саат деле 3:30 болуп кетиптир. Заказ күтөбүз эми. Туугандар, заказды алып келдим. Мынаны карагыла. Жарым саат 2371 сом. Баягы по делам алып келдим, по делам баягындай кылат азыр. Баягы эмне дейт эле? Комиссияны жаман алат да азыр, комиссияны. Ой, Яндекс по делам менен кетирет азыр комиссияны. Мына, 5800 болуптур, саат 4:30 болду. 5800, 4:30. Мына, центр күйүп атат. Ох, мына, Домодедово поселоктон алып келдим да. Так, ушундай жумуш болуп атат, жигиттер. Так, Ярославский вокзал, 27 минут, 1079 сом. Вообще эмне болуп атат? Полный стройка болуп, пробка жесткий. Мына, Ленинградский вокзал, Ярославский, вообще пробка, жигиттер. Айдаганы жол. Мага заказ бербей атат че то адам көп го. Полный ремонт кетип атат. Мына карагыла, полный ремонт болуп атат. Ремонт түгөбөй атат. Саат 5тен 20 мүнөт өттү, доход 6800, туугандар. Пока что ушундай. Дагы кичине иштейбиз, үйгө кетип калабыз. Кичине иштейин дагы. Мына карагыла, просто турам да пробкада. Заказ бербей атат го. Эмне бул? Заказ бериш керек го вокзалда. Коэффициент жинди жанып атат. Мына карагыла, без коэффициент берип атат го. Без коэффициент биз албайбыз, кечирип коесуңар. Коэффициент жанып турса, без коэффициент алабызбы? Жинди болуп калыптыр бул. Мына жерде эмне болуп атат? Баардык таксисттер туруп сүйлөшүп, заказ алып атабы дейм да. Мен дагы эмнеге парковка кылып мынаны карагыла. Вообще место жок. Эмне бул, заказ бербей атат? Эмне бул, без коэффициент берип атат? Линиядан чыгып коеюнчу мен. Мына, коэффициентти карагыла. Эмнеге бул без коэффициент берип атат? Так, говорят, что там? Мыналар карайып болбой калыптыр го, экөө карайып кетиптир го, жеттимдер. Мына жол, жигиттер, полный стройка кетип атат. Короче, мен айдап качайын мына жерден. Спасибо вам Все, до большое. свидания. Так, жигиттер. Эртең менде аэропорт Шереметьево. Ну, эртең менде жакшы 1.70 менен берди эле, 33 минут. Канча болуптур? 2780 сом. 2780. Жакшы, а? Ну, конечно, эртең менде азыр не стоит, потому что эртең мендени коэффициент жанбайт. Эртең менде коэффициент жанбайт, качыш керек. Парковка толтура машина го. Мага приватник берип атат го, туугандар. Шереметьеводо. Мен албайм, короче, мен пустой эле айдайм, туугандар. Бул жерде отуруп, бу или ала берейинби, а? Не кылайын? Центрде деле жыргатып эле жанбай атат экен. Ала берейин, кеттик. Так, парковка алдым. Азыр бир Шереметтен заказды алабыз. Шереметтен бир заказ алабыз, жигиттер. И по делам үйгө кетип калабыз. Саат мына, жигиттер, 6 болуптур. Доход 6га чейин 6 заказ кылыппын, 8400. 8400 иштеппин. Жакшы болот, нормально. Азыр бир Шереметтен чыксам, заказ алсам, примерно 10 000дей болуп калат. Плюс менен, если что, комфорту дагы жагабыз, очередь көп болсо. А так мынабу парковка толтура, жигиттер. Билбейм, кирбей эле коеюнбу? Парковка толтура, туугандар. Мына машина эртең менен баардыгы ушул жерге келип алыптыр го. Эртең менен баардыгы мына дагы кирип кетип атат. Мына мага тиякта парковкага берген проводник. Аэропорттон дагы келип калдык, 53 минут. 2274 сом. О, алып келдим о чемодандарымды. 2274 сом, туугандар. 33 минут. Акыркы заказ 1500 сом. Саат эле 10 болуп кетти го. Аэропортто 1,5 саат отуруп калдым да. Домойду басып койгом, 13 минутта жетет экен. Тире тире үйгө кетип калайлы, а, жигиттер. Эми общий доход силерге бир көрсөтүп коеюн. Саат 10 болуп атат. 8 заказ кылыппын, 11 377 сом. 8 заказ менен 11,5 миң кылыппын 12ден кийин, туугандар. И 12ге чейин 7800бү, 7300бү кылгам да. Короче, мындай да, доход айтпа, айт дегендерге мына айтып, силерге по факту айтып көрсөтүп койдум да. Өзүңөр расчет алып аласыңар. Эми иш жакшы, жигиттер, сонун, нормально иштедим. Эми азыр үйгө кетип атам, саат 10 болуп кетиптир. Кечинде 7:30, 8де жумушту баштагам, 7:30, 8де баштагам. Чай ичтик, Рауф менен жумуштарды бүтүрдүк. Аэропортто эртең менен мына 1,5 саат отурдум. Короче, ровно 12 саат примерно иштедим да, 12 саат, 11 саат иштедим. Доход нормальный, эч кандай промокод жок, эчтеке жок, сонун иштедим. А так уйку жаман келип атат, болбой атам. 10 мүнөттө жетип барам азыр үйгө. Туугандар, ушундай. Видеоду колдоп, лайк басып, оюңарды жазып койгула комментарийге. Силерге эми ушинтип контент кылып, тартып жүрөм да, көрсөтүп дегендей. Иш жакшы болду, Аллага шүгүр, сонун болду жумуш. Жетет. Анан азыр барып уктап, кечинде дагы ночной смене чыгабыз. Только ночь иштеп атам. Такси жамааты, баардыгыңарга ассалам алейкум, баардыгыңарга ийгилик, Москвадан ысык салам.